урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары, КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коомдун ишине байланыштуу маселелерди иликтөө боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин убактылуу депутат комиссиясынын корутундусу. Кириш бөлүгү. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 19-жылдын 15 майында 30-50 сандуу токтому менен КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коомдун ишине байланыштуу маселелерди иликтөө боюнча депутаттык комиссия түзүлгөн. Мындан ары бул депутат комиссия деп аталат. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 109-беренесине ылайык депутат комиссиянын ишин тездетүү максатында КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коомунун ишине финансылык чарбалык иштерин териштирип иликтөө үчүн Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасынын аудитору Байгазаков жана башкы мамлекеттик инспектору Кудайбердиевдин аудит жүргүзүүсү жөнүндө депутат комиссиясынын чечими чыгарылган. Мыйзамда каралган тартипте депутат комиссия тарабынан Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратына, Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасына, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетине, Кыргыз Республикасынын социалдык фондуна, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик салык кызматына, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондуна, Кыргыз Телеком ачык акционердик коомунун башкармалыгына, КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коомуна, Альфа Телеком, Мегаком тиешелүү документтерди жана маалыматтарды алуу үчүн суроо талап жиберилип, КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коомуна карата топтолгон материалдар боюнча тиешелүү корутундуну кабыл алууну туура деп эсептейт. Фактыларды, жагдайларды жана териштирүү. Депутаттык комиссия мамлекеттик органдардан талап кылып алынган документтердин бардыгын иликтеп, Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасынын аудиторлорун текшерүүдөн кийинки берген маалыматы менен таанышып, депутаттык комиссиянын отурумунда Кыргыз Республикасынын премьер-министри Абылгазиев, Кыргыз Республикасынын башкы прокурорунун орун басары Бейшембиев, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратынын жетекчисинин орун басары Мухамбетов, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин жана анын алдындагы байланыш агенттигинин Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондунун, Кыргыз Телеком ачык акционердик коомунун башкармалыгынын, КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коомунун, Мегаком жабык акционердик коомунун жетекчилери депутаттык комиссиянын мүчөлөрүнө суроосуна жооп берип, маалымат алынды. Алынган маалыматтар боюнча Кыргыз Республикасынын радиожышыктар боюнча мамлекеттик комиссиясынын 2003 жылдын 5-июнундагы 30/1 токтому менен КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коомуна GSM 900/1008 стандартынын уюлдук байланыш кызматтарын көрсөтүү үчүн жыштык спектри бөлүнгөн. 2013 жылдын 12 ноябрында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик байланыш агенттиги КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коомуна 2018 жылдын 12 ноябрына чейин колдонуу мөөнөтү менен Кыргыз Республикасынын бардык аймагында электр байланышы жаатында 3G уюлдук байланыштын 3-муунун стандартынын көчмө радиотелефондук байланыш кызматтарын көрсөтүүгө иштөөгө 13/10/72 сандуу лицензия берилген. КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коому тарабынан мамлекеттик бюджетке Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2006 жылдын 15 августундагы номер 58-8 токтомуна ылайык 40 миллион сом төлөнгөн. 2014 жылдын 30 декабрында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик байланыш агенттиги КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коомуна электр байланыш кызматтарын көрсөтүү үчүн радио жыштык спектрин пайдаланууга 14/11/74 лицензиясын берген. 2016 жылдын 14 мартында Кыргыз Телеком ачык акционердик коому тарабынан мобилдик операторду ачуу долбоорунун алкагында жабдууларды сатып алууга тендер жарыяланып, долбоорду ишке ашыруудан насыя алуу шартталып, кийин аталган тендер жеңүүчүлөрдөн түшкөн тендердик сунуштардын техникалык тапшырманын, тактап айтканда бюджетинин жогорку болгондугунан улам ага ылайык келбегендигине байланыштуу жокко чыгарылган. 2017 жылдын 3 октябрында КТ Мобайл ЖЧК Кыргыз Республикасынын бардык аймагында маалыматтарды берүү жаатындагы ишке номер 17/02/25 Кыргыз Республикасынын мөөнөтсүз лицензиясын алган.
2018 жылдын 25-июнда КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коому электр байланышы тармагында 18.03.25 Кыргыз Республикасынын мөөнөтсүз лицензиясын алган. Кыргыз Телеком ачык акционердик коомунун башкармалыгынын 18 жылдын 13 сентябрында чечими менен Мухамбетов КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коомунун директору болуп дайындалган. Биргелешкен ишти түзүү укугуна 2 этаптуу аукцион жүргүзүү жолу менен КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коом үчүн таяныч операторун тандоо жол жобосу сунушталган. Биринчи этап кесиптик тандоо. Экинчи этап КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коом менен биргелешип иштөө жөнүндө келишим түзүү укугуна аукцион соодасы коюлган. Мында катышуучу компания таяныч оператордун биргелешкен ишти түзүү боюнча келишимин долбоорунда баяндалган негизги шарттарга ылайык милдеттерди кабыл алары көрсөтүлгөн. КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген жана таяныч оператордун биргелешкен ишти түзүү боюнча келишим негизги шарттарынын 7 пунктуна ылайык КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коому эки оператор жыштыктарды биргелешип колдонуп принцибинин негизинде өз тармагынын элементтерин этап боюнча киргизүүгө укуктуу болгон. Аукциондун жол жоболорун өткөрүү үчүн КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коому Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондуна, социалдык фондуна, маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетине, Мындараны маалыматтык технологиялар комитети комиссиясынын курамына талапкерлерди жиберүү үчүн суроо талап жөнөтүлгөн. 18 жылдын 5 декабрында өткөрүлгөн аукциондун жыйынтыгы боюнча КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коом менен биргелешип иштөө жөнүндө келишим түзүү укугунда баяндалган негизги шарттарда 20 күндөн кечиктирилбестен мөөнөттө биргелешип иштөө жөнүндө келишим түзүү шарттары менен Альфа Телеком жабык акционердик коомунун номер 1 катышуусуна тиешелүү болгон. 2010 жылдын 14 февралында маалымат технологиялар комитетинин алындагы мамлекеттик байланыш агенттигинин номер 73 буйругунун негизинде КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коомдун иши 18.03.25 Кыргыз Республикасынын лицензиясынын алкагында атап айтканда телематикалык кызматтарды, жергиликтүү шаарлар аралык жана эл аралык телефондук байланыш кызматтарын көрсөтүү жаатында кеңейтилген. 19 жылдын 13 мартында КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коому салам товардык белгисин каттоого буйрутма берген. 19 жылдын апрелинде жыштык ыйгарууларды алуу боюнча иштер бүткөрүлгөн. Буга байланыштуу Маалыматтык технологиялар комитетинин алдындагы байланыш агенттигинин айыппул санкцияларын кварталына 10 миллион сом өлчөмдө чегерүү токтотулган. Жыйынтыгында номиналдарды жана радио жыштык спектринин тилкелерин 19 жылдын 1 кварталынын аягында пайдаланган үчүн акы төлөө 68 миллион сомду түзгөн. КТ Мобайл жоопкерчилиги чектелген коомунун директору Мухамбетов тарабынан 18 жылдын 31 декабрда бекитилген штаттык тизмеге ылайык кызматкерлердин штаттык саны тиешелүү кошумчалары жана кошумча төлөөлөрү жок 2 миллион 227 миң 218 сом суммасында 1 айлык эмгек акы фонду менен 33 адамды түзгөн. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фонд Альфа Телеком жабык акционердик коомунун 100% акционери болуп саналгандыгы жана 18 жылдын 27 ноябрында аукционга катышуу мүмкүнчүлүгү жана суммаларды макулдашуу жөнүндө 18 жылдын 19 ноябрында суроо талапка жооп жөнөткөн. Анда Телеком жабык акционердик коом аталган маселени өз алдынча чечүүгө укуктуу экендигин билдирген. Анткени устав боюнча башкы директор активдердин жалпы баасынын 30%-не чейинкисин чечүүгө укуктуу экендиги белгиленген. Активдер 7,3 миллиард сом түзөт. Ал эми 345 миллион сом бул 4,1%. Депутаттык мындан сырткары, урматтуу депутаттар, депутаттык комиссиянын отурумунда Альфа Телеком директору Жамангулов, Кыргыз Телеком ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрагасынын милдетин аткаруучу Акматов, премьер-министр Кыргыз Республикасынын Абылгазиев, Кыргыз Республикасынын башкы прокурорунун орун басары Дүйшөнбиев, мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондун төрагасы Түлөбердиев өздөрүнүн көрсөтмөлөрүн берип, билдирүүлөрүн беришти. Бул кандай максатта түзүлгөндүгү, кандай аракеттер болгондугу. Алдыңыздарда корутунду боюнча толук маалыматтар бар. Мага уруксат берсеңиздер, депутаттык комиссиянын алкагында териштирүүнүн жана талдоонун жыйынтыктары боюнча бөлүгүн сиздерге толук тааныштырсам.
Депутат комиссия териштирүүлөрдүн жана финансылык талдоонун жыйынтыктарын Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасынын текшерүүдөн кийинки берген маалыматынын жыйынтыгын эске алып, депутаттык комиссиянын отурумунда чакырылган мамлекеттик жетекчилерди КТ Мобайл жоопкерчилиги шектелген коомдун айланасында жаралган суроолорго карата берген түшүндүрмөлөрүн угуп, депутаттык комиссиянын суроо талаптары менен алынган материалдагы далилдерге баа берип, төмөндөгүдөй жыйынтыкка келди. Биринчи, депутат комиссиянын отурумунда КТ Мобайл жоопкерчилиги шектелген коому 142 миллион 999 сом кредитордук карызына карабастан, анын ичинде маалыматтык технологиялар комитетинин алдында байланыш агенттигине 71 миллион 517 миң, Кыргыз Телеком ачык акционердик коомуна 41 миллион 306 миң, Sky Mobile жоопкерчилиги шектелген коомуна 30 миллион 175 миң, 19 жылдын 19 апрелиндеги номер 663 30-021 тез жөнөтүү депозит келишими боюнча Бакай банк ачык акционердик коомунун депозиттик эсебине жылына 3% ставка менен 19 жылдын 19 апрелинен 19 жылдын 19 июлүн кошуп алганда мөөнөт менен 10 миллион сом чегергендиги аныкталды. Мында маалыматтык технологиялар комитетинин алдындагы байланыш агенттигинин директору Усманов тарабынан КТ Мобайл жоопкерчилиги шектелген коомуна жыштыктарды берүү жана пайдалануу үчүн төлөнүүчү 71 миллион 517 миң сом карызды өндүрүү боюнча тиешелүү чараларды көрбөгөндүктөн 17-19 жылдары республикалык бюджетке аталган суммадагы киреше түшкөн эмес. Экинчи, териштирүүлөрдүн жана финансылык талдоонун жана Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасынын аудиторлорун текшерүүдөн кийинки берген маалыматында КТ Мобайл жоопкерчилиги шектелген коомдун иш алып барууда материалдык жооптуу адамдардын тизмесинин бекитилбегендиги, алар менен тиешелүү келишимдер түзүлбөгөндүгү, сатып алуу актылары, жол баракчаларынын жоктугу, кассалык операцияларды жүргүзүүдө талаптар сакталбагандыгы, Эмгек кодексинин 21 главасынын жоболорун, Кыргыз Республикасынын салык кодексинин 156 беренесин, бухгалтердик эсеп жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам талаптарын жана сатып алуу актысы ОП 5 баштапкы эсептик документациянын унификацияланган типтүү жобосун бекитүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2010 жылдын 30 мартындагы 186 сандуу токтомун бузулушуна алып келгендиги депутат комиссия тарабынан аныктады. Ошондой эле териштирүүдө КТ Мобайл жоопкерчилиги шектелген коомдо эмгек келишимдеринин аткарылышын баалоо критерийлерин жана эмгек акы, сый акы төлөө тартибин аныктаган локалдык ченемдик актынын жоктугу Кыргыз Республикасынын Эмгек кодексинин 4-бөлүгүнүн жоболорунун талаптарын бузууга алып келгендиги такталды. Бул жагдай өз кезегинде КТ Мобайл жоопкерчилиги шектелген коомдун директорунун орун басары Иманкадыр уулу Эрназарга жана башка кызматкерлерге негизсиз өтө жогорку өлчөмдөгү айлык акы төлөп берүүгө алып келгендигинен Иманкадыр уулу Эрназар депутаттык комиссия ишин жүргүзүп жаткан учурда өз каалоосу менен кызматтан кетип, алган эмгек акысын кайрадан КТ Мобайл жоопкерчилиги шектелген коомуна кайтарып бергендиги маалым болду. Кыргыз Телеком ачык акционерлик коомунун директорлор кеңешинин төрагасы, директорлор кеңешинин мүчөлөрү, башкармачылыгынын төрагасынын милдетин аткаруучу Акматов жана башкармалыгынын мүчөлөрү тарабынан КТ Мобайл жоопкерлиги шектелген коомдун ишмердүүлүгүнө көзөмөл жоктугунан жогоруда көрсөтүлгөн мыйзам бузууларга жол берилген. Үчүнчү, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызмат тарабынан берилген маалыматка ылайык Нур Телеком жоопкерлиги шектелген коомуна которулган жыштык боюнча жазык ишинде 15-жылы Сем Мобайл жоопкерчилиги шектелген коомуна тиешелүү лицензиянын сатып алуучусу Контур-Карт детективдик күзөт агенттиги жоопкерлиги шектелген коом болгондугу тууралуу маалымат берилген. Анда Мухамбетов жана Лидер сервис жоопкерчилиги шектелген коому уюштуруучу экендигин, кийин 17 жылдын 5 январында Сем Мобайл жоопкерлиги шектелген коому Нур Телеком жоопкерлиги шектелген коому менен 2 миллион 170 миң акш доллары суммасына Сем Мобайл жоопкерлиги шектелген коомуна катышуу үлүшүнүн 100% сатып алуу сатуу жөнүндө келишим түзгөндүгү белгилүү болду. Аталган сатып алуу сатуу жөнүндө келишим негизинде Сем Мобайл жоопкерлиги шектелген коому Мамлекеттик технологиялар комитетинин алдындагы байланыш агенттиги тарабынан берилген лицензияга ылайык 5 МГц жана 10 МГц чыжыктарга ээлик кылган жана алар конкурсу жок Нур Телеком жоопкерлиги шектелген коомуна өткөрүлүп берилген.
Эгерде Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык конкурс өткөрүлгөндө жалпы 15 мегагерц жыштык баасы 896 миллион 409 миң сомду түзмөк. Ал каражат республикалык бюджетке түшмөк. Жогоруда көрсөтүлгөн мыйзам бузуулар Шаршембиев Кыргыз Республикасынын маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы кызмат ордун ээлеп турган учурда болгондугун жана анын Мухамбетов менен тыгыз байланышы бир нече жылдардан бери бар экендигин, алардын жогоруда аракеттеринде материалдык же башка пайда табуу биргелешкен кызыкчылыктары бар деп депутаттык комиссия эсептейт. Андыктан Мухамбетов уюштурган жеке ишканалар Шаршембиев жетектеген маалымат технологиялар комитетинин алдындагы мамлекеттик байланыш агенттигинин кызмат адамдары менен биргеликте өз кызмат абалдарын кызматтын кызыкчылыктарына каршы пайдаланышып, мамлекеттик бюджетке олуттуу зыян келтирилгендиги жөнүндө шектенүү жаратат. 4. Кыргыз Республикасынын акционердик коомдор жөнүндөгү мыйзамынын 54 беренесинин 1 бөлүгүндө директорлор кеңешинин өзгөчө компетенциясына кирген акционердик коомдун стратегиялык максаттарын аныктоо жана анын саясатын калыптандыруу, ошондой эле аткаруу органы тарабынан аларды ишке ашууну контролдоо кире тургандыгы көрсөтүлгөн. Ал эми мамлекеттин үлүшү болгон жеке ишканалардын директорлор кеңештерине талапкерлерди сунуштоо Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондунун компетенциясына кирет жана бул мамлекеттик орган директорлор кеңешинин мүчөлөрү аркылуу кайсы бир ачык акционер коомдорго же жабык акционер коомдордун аткаруу органдарынын курамын түзүүгө таасири бар деп депутаттык комиссия эсептейт. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондунун төрагасы Төлөбердиев тарабынан жогоруда мыйзамдын ченемдерин тиешелүү деңгээлде ишке ашырууда чаралар көрүлбөгөндүгүн депутаттык комиссия тарабынан аныкталды. Мында Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондунун жетекчилеринин аракеттеринде коррупцияга каршы аракеттенүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамында каралган кызыкчылыктардын кагылышын алдын алуу жөнүндө же жөнгө салуу жөнүндө талаптарды бузууга алып келген негиздер болушу мүмкүн деп депутаттык комиссия эсептейт. Себеби мамлекет негизги акционер катары болгон ишканаларга, анын ичинде Кыргыз Телеком ачык акционердик коомунун директорлор кеңешине резервде тажрыйбалуу жана тийиштүү деңгээлде профессионал жарандар турганы менен дайындалбай калган. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондунун жетекчилери тарабынан дайындоолор алардын кызыкчылыктарынын негизинде жүргүзүлгөн, алардын арасында жакын туугандары жана классташтары бар экендигине шектенүүлөр бар. Кыргыз Республикасынын өкмөт аппаратынын жана Кыргыз Республикасынын маалымат технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин имаратында ачык өкмөт эл аралык уюмунун катчылыгынын жетекчиси Рысалиев, Кыргыз Республикасынын маалымат технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин, Кыргыз Республикасынын маалымат технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин алдындагы мамлекеттик агенттигинин, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондунун жана башка мамлекеттик органдардын жетекчилеринин, Кыргыз Телеком ачык акционердик коомунун, Альфа Телеком жабык акционердик коомунун жетекчилеринин катышуусунда бир нече жолу кеңешме өткөрүп, өзүнүн жеке кызыкчылыктарын көздөп аларга тапшырма бергендиги, ал тарабынан мамлекеттик органдардын жана мамлекет ээлик кылган жеке компаниялардын ишине киргишкендиги депутат комиссиянын отурумунда алынган маалыматтардын негизинде аныкталды. Мындан тышкары Рысалиев тарабынан Альфа Телеком жабык акционердик коомунун башкы директору Жамангуловго карата ар кандай мүнөздөгү коркутуулар болгондугу депутат комиссиянын отурумунда белгилүү болуп, ал факт боюнча депутат комиссия тарабынан Кыргыз Республикасынын башкы прокуроруна мыйзам чегинде чара көрүү жөнүндө кат жөнөтүлгөн. Кыргыз Республикасынын башкы прокурорунун орун басары Дардановдун 06.06.19 жылдагы кириш санды 13.040/19 санды жооп жазган катында Кыргыз Республикасынын ички иштер кызматынын тергөө кызматына жөнөтүлүп, кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Кыргыз Республикасынын жазык кодексинин 105 беренеси өмүргө жана ден соолукка кооптуу зомбулукту колдонуу менен коркутуу менен каттоого алынып, тергөө аракеттери жүргүзүлүп жаткандыгы көрсөтүлгөн. Депутат комиссия мындай жагдай Кыргыз Республикасынын премьер-министри Абылгазиев тарабынан Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратынын жана мамлекеттик органдардын жетекчилеринин үстүнөн тиешелүү деңгээлде контролдоо жүргүзүлбөгөндүгүнөн улам келип чыккан деп эсептейт. Мындан тышкары депутат комиссия Кыргыз Республикасынын Конституциянын 89 беренесинин 2 пунктунда жана Кыргыз Республикасынын өкмөтү жөнүндө Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын
18 беренесinin 2 bölügünün 2 punktunda көрсөтүлгөн Кыргыз Республикасынын премьер-министринин негизги милдеттеринин бири болуп саналган аткаруу бийлигинин бардык органдары тарабынан Конституциянын жана мыйзамдардын аткарылышын камсыз кылуу милдети талаптагыдай эмес аткарылып жаткандыгын аныктады. Депутат комиссиянын ишинин жүрүшүндө каралып жаткан маселеге тийиштиги бар экендиги негизделип, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппарат жетекчиси, Кыргыз Республикасынын министри Асымбеков, Кыргыз Республикасынын маалымат технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы Шаршембиев, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратынын жетекчисинин орун басары Мухамбетов, КТ Мобайл жоопкерчиликтеги шектелген коом директору Мухамбетов, КТ Мобайл жоопкерчиликтеги шектелген коом директорунун орун басары Иманкадыр уулу Эрназар жана ачык өкмөт эл аралык уюмунун катчылыгынын жетекчиси Рысалиев ээлеген кызмат ордунан бошотулушкан. Жогорудагылардын негизинде депутаттык комиссия төмөндөгүдөй корутундуга келет. Биринчи, КТ Мобайл жоопкерчилиги шектелген коому жана Альфа Телеком жабык акционердик коомунун ортосундагы түзүлгөн келишиминин негизинде виртуалдык оператор түзүү чечими туура болгон деп белгиленсин. Экинчи, КТ Мобайл жоопкерчилиги шектелген коомдун ишмердиги боюнча Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратынын, Кыргыз Республикасынын маалымат технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондунун, Кыргыз Телеком ачык акционердик коомунун, Альфа Телеком жабык акционердик коомунун ишмердигине Рысалиевдин тикелей кийлигишкендиги аныкталгандыктан Кыргыз Республикасынын премьер-министри Абылгазиевдин моралдык жоопкерчилиги белгиленсин. Үчүнчү, Кыргыз Республикасынын премьер-министри Абылгазиевге төмөндөгүлөр сунушталсын. Аткаруу бийлигинин бардык органдары тарабынан Конституциянын жана мыйзамдардын толук өз убагында так жана бирдей аткарылышын камсыз кылуу боюнча тиешелүү чараларды көрүү. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фонддун төрагасы Түлөбердиевдин жоопкерчилигин кароо. Кыргыз Республикасынын маалымат технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин алдындагы мамлекеттик байланыш агенттигинин директору Усмановдун жоопкерчилигин кароо. Кыргыз Телеком ачык акционердик коомунун директорлор кеңешинин төрагасы, башкармасынын төрагасы милдетин аткаруучу Ахматов жана башкармалыгынын мүчөлөрү тарабынан КТ Мобайл жоопкерчилиги шектелген коомдун ишмердүүлүгүнө тиешелүү көзөмөл жүргүзүлбөгөндүгүнөн алардын жоопкерчиликтерин кароо. Төртүнчү, Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасына төмөндөгүлөр сунушталсын. Кыргыз Республикасынын эсептөө палатасынын аудиторлорунун КТ Мобайл жоопкерчилиги шектелген коомунун каржы чарбалык ишин талдоо боюнча маалым катында көрсөтүлгөн мыйзам бузуучулуктарга укуктук баа берүү. Кыргыз Республикасынын маалымат технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин мурдагы төрагасы Шаршембиевдин айланасында козголгон кылмыш иштерин тез арада аягына чыгаруу, анын ичинде Мухамбетов уюштурган жеке ишканалар, Кыргыз Республикасынын маалымат технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин алдындагы мамлекеттик байланыш агенттигинин кызмат адамдары менен биргеликте өз кызмат абалдарын кызматтын кызыкчылыктарына каршы пайдаланышып, мамлекеттик бюджетке олуттуу зыян келтирилгендигине көңүл буруп, укуктук баа берүү. Ачык өкмөт эл аралык уюмунун катчылыгынын мурунку жетекчиси Рысалиев, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратынын, Кыргыз Республикасынын маалымат технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондунун, Кыргыз Телеком ачык акционердик коомунун, Альфа Телеком жабык акционердик коомунун, КТ Мобайл жоопкерчилиги шектелген коомдун ишмердигине тикелей аралашкан. Ошондой эле Альфа Телеком жабык акционердик коомунун башкы директору Жамангуловго карата ар кандай мүнөздүү коркутуу фактылары боюнча укуктук баа берүү. Бешинчи, Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине ушул корутундуну бекитүү сунушталсын жана бул маселе боюнча Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин токтом долбоору тиркемеде жактырылсын жана Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жыйналышына киргизилсин. Урматтуу депутаттар, негизги убактылуу депутаттык комиссиянын корутундусун сиздерге жыйынтыктоо бөлүгүн, анан баш кириш бөлүгүн окуп бердим. Калган материалдар толук алдыңыздарда турат. Эгер бул маселе боюнча суроолор болсо, депутат комиссиянын төрагасы катары мен жана мүчөлөр отурат, жооп берүүгө даярбыз. Рахмат көңүл бурганыңыздарга.